Карабалтадагы Рамис Жумабаевдин Арашан койлору. Сөз карап чыгуу керек. Тугандар, ассаламу алейкум. Бүгүн биз Карабалта шаарына жакынкы жерге фермага келдик. Бул ферма Рамис Жумабаевга таандык. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Өзү келди. Ама ол жерде азыр койлор талаада жайылып жүргөндөн келдик. Рамис Жумабаев деп билесиздер. Арашан боюнча эң атактуу кочкорлор, койлор, өзү дагы Карабалта жамаатынын председатели. Булар бери кошуп коюңуз. Рамисбек, Арашан боюнча өзүңүз айтыңыз. Кайсы жылдан бери ириктеп келатасыз? Койлоруңуз кандай типтеги койлор? Канча баш бар дегендей? Эми биз бул породаны 98-жылдан бери чогуу баштаганбыз. Атам баштап канттан эң биринчи кочкорлорду алып келип, ошол күндөн бери бүгүнкү күнгө чейин ушул порода менен ушул породаны чыгарып жатабыз. Сизде канча баш бар? Бул жерде азыр 63 козу и бир 170 кой бар да, туар кой. Туар кой. Ооба. Мынакей кочкор, эки тиш. Эки тиш. Буйрук деген кочкор. Линиясы кандай мындай? Бул линиясы Тимур Байкен линиясы болуп кетет. Виконт деген кочкордун баласы. Ушул карап атат. Түпкү теги кайсы бар такалат эми бул? Ошо түпкү теги Широкийге барат да. Широкий корабльга барат. Широкийден өтүп корабльга, Мына улар токтуларбы ошондо? Мына кетип жаткан. Мына арттагылар, Ооба. Сизде токту көбөйткөн окшойсуз, ремонтный молодняк дейт, ошону калтырып жатабыз улам сайын. Бирка менен кетип баратканда токту мисалы. Мына берке, Жандагы козу окшойт. Ал быйылкы козу жандагы. Мына бизди караганда экинчи туут мынакей мына чоң. Күрөң кой, Күрөң кой. Наркынсы дагы. Наркынсы токту. Ак светчи мына куйрукту. Кайсы кыл? Ал чоң эле кой ал. Чоң кой. Чоң кой ал. Быйылкы токтулар экен, сиз көбүнчө уже жаш койлорду калтырыпсыз. Кайсы кочкорлордун кыздарынан көбүрөөк эми, козуларынан дегенде? Берде Мадан Аксакалыбыздын Молодой деген кочкору бар. Ошолордон алгам. Ошол кочкордун кыздары көп. Анан 80 деген кочкор бар болчу, ошо 80дин кыздары көп да бул жерде. Мына ушул кара, мына 80дин токтусу мынакей быйыл биринчи туйт кара мына ооба. Кара, наркы, сары ошо 80дин кыздары болот да. Токтулар биринчи туйт эмдиги жол. Моолор да токтулар бит. Токтуларды көрдүңүздөрбү? Моолор кет булактуу. Секедей кара быйылкы, Быйылкы козу. Наркы ооба, тиги дагы бул дагы. Жалпы кошкондо канча ургач кой бар эми сизде? Козуларды да кошкондо. Так, 200 ургачы, 63 ургачы козу. 200 овцы матка кой. Туар кой. И 63 козу, ургачы козу, ооба. Анан Грузин деген балдары бар, 90 деген кочкор бар болчу. Эми кан көп берди. Көп жылдан бери кошуп жүрөбүз да. Эми өзүңүз кандай өңдөр бар сизде койлордо? Мынакей ушу көргөндө эле кара, ачык сары, анан күрөң кой. 3. В основном 3. Эми койлоруңуздун тиби кандай? Айтыңыз. Мен сиздин көп козуларыңызды көрөм, жоон чыгат да буттар. Ооба, мо ургачы кайсы бөлүгүндө иштейсиз? Негизи мага костяк керек. Сөөктүсү. Анткени биз мына жайында Сусамырга айдап барабыз. Ушул сарайдан биз барган жакка чейин бир 150 километрда через Төө ашуу перевал. Ошого басканга куйруктары да чакан, мына байкасаңар. Круглый год жайылат меники. Талаада, ушу талаада кышы жайы күнүгө жайытка чыгат. Кышы жайы, Ооба, эч качан жем жешпейт. Токка чөп менен эле бүттү, бөлөк эч нерсе жок. Бирок эттүү экен койлор. Жайлоодон түштү да. Ооба, жайлоодон түштү, кочкордон токтошту.
Эми сиз кочкордон кантип качырасыз? Быйыл канча кочкордон качырдыңыз? Быйыл 4 кочкордон качырдым. Бул ошо буйрук основной массага иштеди. Шарпейдин баласы бар, кара. Шарпейдин баласына анан кийин Волчок деген кочкордун баласын алгам, дагы бир жаш. Ошол кошулду. Анан кийин Ландрас кошулду. Ландрас. Анан кийин дагы бир кочкор алдым. Буюрса аны эртең бирсүгүн алып келип кошом, Форман деген кочкор. Аны эртең надабивку иштейт да. Кантип билесиз эми ошодон качып калганын? Же бөлүп кое бересизби? Ар бир койду, ар бир кочкорго тандап кошобуз да. Бул просто азыр аяктап калды, ошондо баары чогуу. Ата койлор 4кө бөлүндү быйыл. Бөлүп жайылып, отдельно кирип ошол. Анан ар бир кочкорго кой тандап кошобуз да. Алып эле общийге кошуп салмай жок да андай. Кочкордун дене мүчөсү, койдун дене мүчөсү карап туруп бири-бирине ылайыкташтырып. Селекция кылуу деле бул кыйын болсо керек, Өтө кыйын, милдеттик менен шашпай, убакыт керек да, ошо көп убакыт кетет. Сиз 98-жылдан бери кылдап келесиз ошондо. Мындай эме окуя болгонбу сизде? Мисалы бир кочкорду коюп адашып, ошол жылы начар төлөп алып алган, ушундай минустар болдубу? Жок, андайлар пока болгон жок. Бир жолу ошо коркунуч болду 80-де кошкондо. Ошо туура эмес кочкор кошолдум го деп башталганда аныкы начар түшөт да, анан кийин чоң болуп өсүшөт да, кулагы да, бүт жагы. Ошондо бир жылы корктум да, туура эмес кочкор коштум окшойт деп. А так вроде кочкордон пока не ошибался, буюрса баарынан эле жакшы түшүп атат, үмүт ойдогудай эле. 80 өзү өлдү, Өзү өлгөн, менде өлдү өзү картайып. А так ошодон күчтүү балдарды алдыңыз окшойт. Ошондон абдан жакшы болду балдар. Нолда ургачы токту мынан биринчи туут, сары кулагы. Сары. Буттарын байкасаң, кочкордукундай да, жоон, чоң, сөөктүү, бийик ошолор. Мына кайрылып. Мен сизге чейин бир 6-7 сарайга бардым да. Сизден коз алып кетиптир, козулар бут колу жоон, сөөктүү койлор экен. Сиздин койлоруңуз да ошондой деделер. Эми көрүп көрдүк. Бул жерде толук эмес экен да азыр, бу жерде толук эмес, дагы досум бар, ошо досумда дагы бир 40 баштай кой бар. Бөлөк кочкордон качып атат алар. Эми биз кичине койду кароо стилдерине дагы өтөлү туугандар. Жазы кышы жайытта жүрөт деди. Жазында жайда жайлоого кетет экен. Башка мезгилде мына ушул жакта жайытта жүрөт деди. Кара Балтанын ылдый тарабында бир сарайда, ферма. Жакта жылкы уйларды да кармайт. Анан ушул эми бир койлор туут мезгилге келгенде бир аз кармасаңыз керек үйдө. Сакманда обязательно сарайда болот. Анткени күн-түн карайбыз. Бу койлорго канча түк чөп басасыз эми бир жылга? Примерно. Чөп басылбайбы? Жок, чөп басылат. Чөп обязательно карын каалар жаганда эртең менгисин, кечкисин чөп салабыз. Чөпсүз болбойт. Эми туут мезгилинде бир 2000 түк кетип калат, туутка эле, сакман малына эле. Ушу 400дөн ашык койго, Жок, 400 жакын. 200 койда плюс-минус. Канча жем кетет эми булар? Жем бербейм, вообще жем жешпейт. Тууганда дагы жебейт? Тууганда да жебейт. Эмнеге? Семиз кармаганда ошондой боло береби же? Жок, негизи бериш керек. Эми быйыл берсемби деп ниеттенип турам, а так бул ушул бүгүнкү күнгө чейин бир да жолу берилген эмес жем. Бүт баары круглогодичный пастбищеда баягы кышы жайытта эле жүргөн состояниясы. Кайсы убакта этин качырып калат эми булар? Ушул мезгилде. Февралдан башталат. Февраль, март, апрель жазга уже абдан арык болуп калат да. Көккө чыкканда арыктатат, арыктатат еще ошоктон да. Анан козулары да сорот. Ошол эң арык мал ошол февраль, март. Февраль боло эмес, март, апрель арыкта, май тоого чыкканча. Эми муну ургач козуларды эми бөлөсүз? Буюрса эми бөлөбүз. Эркек козулар каякта эми? Эркек козулар үйдө, өзүм жашаган жерге азыр өтүп барабыз бүткөдөн кийин. Туугандар, эми койлордун бир бөлүгүн көрсөттүк Рамис байкенин жайытта жүргөн жеринде. Азыр уйгакты жыйып атат ошойт өздөрүнө, уйгак талаада калган жок. Талаада калган. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктадык. Кийинки чыгарыштарга өтүп, Рамис Жумабаевдин фермасы жөнүндө көрүп чыксаңыздар болот. Биз эми койлордон чыгып, кочкорлорго келдик, быйылкы коз кочкорлор. Рамис байкенин дагы коз кочкорлорун көрүп коюңуздар. Рамис Жумабаев дейт. Бул канча жаштагы коз кочкорлор? Булар 1 жашка чыга элек, 6-7 айлык, 8 айлык коз кочкорлор. Эми кайсы кочкордун балдары бар? Булар Ландрас деген кочкордун балдары. Жалаң. Жалаң. Так койлор өзүңүздүкү.
Қой өзімдікі, ооба, қойдың бүті өзімдікі. Эми булардын өзгөчөлүгү кандай эми кочкорлор, козуларыңыздын? Эми өзгөчөлүгү экстерьерде кот, экстерьеринде кастяк буттарын жоондугу, кулактардын узуну, куйруктун жатышы. Ол бирөө начар, ал калган баары жакшы да. Бирөөгө. Так, булар Анан көлөмү, мынаким ол 7 айлык, 8 айлык эле козулар. Ашып кетсе 8 болот. Эң улуусу ошол тетигил козу кочкор, ошол 8 айлык, калгандары 7 айлык плюс-минус да. Эми уруктукка дегенде сиз кайсы жактарга көбүрөөк сатасыз? Негизи ушул жергиликтүү эле жер алып кетет. Атак Таласка кетти, Нарынга кеткен, Көлгө кетет. Чет өлкөлөргө да чыгарып атасызбы? Ооба, чет өлкөгө да чыгат. Казакстан, Украина, Россия. Бул бир аз жашырактар окшойт, э? Булар ооба жашырактары бар, эгистин түгөйлөрү бар. Анан эң кеч туулган кенже козулар. Бул жерде Ландрастын балдары. Ландрас. Былтыркы коз кочкорлорду кайда жок кылган? Саткансызбы? Баарын бир киши алганда полный туулуп элек деле акчасын. Азыр ичине кирип көрөбүз. Рамисбек, айтыңыз эми, жылда козуларды сатсаңыз керек, э? Ооба, сатабыз. Бул быйылкы эң кеч туулган козулар экен. Баары линиясы бар, э? Ооба, бүт бары. Өзүм койлоруман чыккан. Булардын арасынан сатпайсызбы? Мунун баары эле сатылат. Бул жак сатыкка коюлган коз. Булар сатыкка коюлгандар. Баалар келишимдүүбү, кандай? Ооба, баалары келишимдүү, ар бир козуга жараша болот баасы. Дене түзүлүшүнө карап, линиясына карап дегендей. Ооба. Быйыл көпчүлүгүн саттыңызбы? Быйыл көбү кетти, ушулар эле калды. Буларды өзүм алып калгам. Арасынан уруктукка алып каласызбы сиз же башка жактан башка линияны алып келип коесузбу? Ошо мен илгертен бери, баштагандан бери өзүмдүкүн өзүмө кошо электим да бир да жолу. Бир да жолу кой. Бир да жолу өзүм козумду өзүмө кошо электим. Постоянно бөлөк жакшы кыйрак кандарын алып келип кошконго аракет кылам. Бирок ушул жерден может бирде экини алып калам, атак калып берден шашпай. Эмдиги жылы сатыкта болот бул козулар. Булар да сатылабы? Булар негизи эмдиги жылкыга чейин чоңойтуп сатсамбы дегем да. Булар баалары кымбаттар да булар. Тетигилер азыр эле сатылат. Азыр сатылат алар. Баалар жөндү. Баалары жөндү. Келишимдүү ошондо. Келишимдүү. Рамисбек экен койлорду көрдүңүздөр. Ландрас деген кочкорду кааласаңыздар интернеттен издесе дагы көрөсүз. Ооба. Өзүңүздө деле видео сүрөттөрү бар болуш керек. Ландрастын. Ооба. 80 балдарынан жокпу сизде? Жок, 80 балдары калган жок. Молордун энелери 80-дин кыздары да. Ошондо булар Ландрас менен 80 линиясына кетет. Отцовский ата жактагы линиясы Ландрас, эне жактагы линиясы 80. Эми байланышып көрүңүздөр, биз видеону жыйынтадык. Рамисбек койлорун бир четтен көрсөтпөдүк, арашан койлор. Экран астында номерлерди калтырып коебуз.